Январ айынын башында Сузак райондук ички иштер бөлүмүнө мамлекет тарабынан жалпы 13 кызматты унаа тапшырылган. Буга чейин техникадан аксап келген кызматкерлер учурда жаңы унаалар аркылуу иш алып баруусу жеңилдеди. Убактылуу кармоо изоляторунун коштоп жүрүү тогуна бир автоунаа берилди. Бул автоунаа менен азыркы маалда кылмышкерлер жана айыпкерлерди Сузак райондук сотуна, Жалал Абад облустук сотуна өз убагында кечиктирбей камсыз кылып атабыз. Мындан мурда бизде убактылуу кармоо изоляторуна бекитилип берилген автоунаа жок эле. Андан сырткары спириттер үлгүсүндөгү автоунаа берилди. Бул автоунаа менен район аймагындагы болгон бардык маданий массалык иш-чаралар убагында жана ар кандай элдер көп чогулган аймактарда болгон окуялар боюнча өз убагында кызматкерлерди ыкчам жеткирүү колго алынды да. Учурда Сузак районунун аймагында орун алган аймактык милиция бөлүмчөлөрүнө берилген жаңы унаалар бөлүштүрүлүп берилип, ар бири кызмат көрсөтүп жатат. Бул камкордук милициянын ишин жеңилдетүүгө салым кошту. 6 помго бирден машина бөлүп берилди. Убактылуу кармоочу жайдын кызматкерлерине бир машина бөлүнүп берилди. Бул ушул кармалгандарды сотко апаруу, СИЗОго апарууда колдонулуп жатат. Андан тышкары бизде Сузак районунда катталган кылмыштардын көбү уурулук, мал уурулуктар болгондуктан кылмышкерлерди издөө бөлүмүнө дагы бир жаңы автоунаа бөлүнүп берилди. Азыркы учурда ошо кылмыш болгон жерге кызматкерлердин тез жетип баруусуна жакшы жардам берип атат. Андан сырткары жол коопсуздук кызматына дагы 2 машина бөлүп берилди. Чындыгында соңку кездерде күч түзүмдөрүнө кылмыштуулук менен күрөшүүдө мамлекет тарабынан жакшы көңүл бурулуп жатат. Аны ардагер милициялар дагы бир ооздон белгилешет. Деги эле кыргыздын милициясынын тарыхында болуп көрбөгөндөй ачылыш болду десек жаңылбайбыз да. Себеби бир ички иштер бөлүмүнө мынча машинени бергени мен ушул жашка келүүгө элек болчу мында. Бул абдан жакшы. Эми мына ушуга карата ушу ар бир помдун жетекчилерине, бөлүмдүн жетекчилерине тиешелүү бардыгы бөлүштүрүлүп берилди. Мына эми ар кандай кылмыштуулукка болсо барганга, тез жеткенге, уюштурганга бардыгы жеңил болуп калды да. Ошондой эле Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери үчүн ыңгайлуулук жаратуу максатында ушул тапта имаратты капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүп жатышат. Аны менен катар санариптештирүү, видео камераларды орнотуу жагынан дагы алгылыктуу жумуштар жасалган. Жергиликтүү бийлик менен биргеликте жалпы азыркы учурда биз 36 камера койдук. Ал 36 камеранын 9 через интернет туташтырылып, азыр толук кандуу иштер жүргүзүлүп атат. Андан тышкары 2024 жылга дагы кошумча камераларды коюу боюнча иштер жүрүп жатат. Ар түрдүү багыттагы тактамаларды берүү үчүн калкка шарт түзүү багытында мамлекеттик тейлөөлөрдү көрсөтүү борбору дагы райондук ички иштер бөлүмүнүн жанына жаңы салынды. Демөөрчүлөрдүн колдоосу астында салынган бул жаңы имарат жакынкы күндөрдө ачылып пайдаланууга берилмекчи. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Сузак району.